Sözü Stepan Sarıoğlu Ayılgazı Rasistaf Kendi Bildiğin Tağılan Tabırını Tıfa Kızı Bolgaş Tıfa Resmukanın Aldarlı Ve Bizi Sainkho Namtchylak Barangar Arasında Evin Jonos Konzerti Girişleri de Seni Tanıştırıp Göreyim Tıfa Kızı Bölüğünün Çatağın Yatka Bolgaş Tıfa Nasional Көжүм бересендердин ондечеси Эрема Ондар. Сайлык Сейдип. Тамандын болгош Россиянын улустун артизи Надежда Куулар. Оң төрөлүк келдик. Тамандын Россиянын тамандын культурасынын алдатылган артизи Оппал Шулуу. Вазызы бөлүнүн отуркучусу Чодрам Кума. Бая Түпчү, вазызы бөлү. База Тува Национал оркестринин оркестрден тускай чалаанабыз, көжүнчү тыңмабыз, тыңмабыз эжибиз Айхан Ожак. Тува Республиканын алдардык артизи Сайынкы Намтчылак. Шоба Валерийчинин чалаан уда чайын баса картак Петр силерге погеше биздин деле теңдик болуп сизге оюн көргүзүбүздү көргөнүңөр дештин улуу да өрт кетирдибиз. Биздин театрыбыздын өзү Ленинград хорунда болсом бир тугар тоосулардын бирөөсү угоосуна сөздөн дейди профессионал театр артизи. Жөн жугалар болот. Эркин көрүүчүлөр, тыңмалар. Мына сени кылдыгына албас мен. Бул мен урутат деген көрүнө. Бирет болса. Жугалар тарта болур. Майнын бири келиштер бул бир аз. Эркин көрүүчүлөр. Фогун келген сабы элден сиздерге болду. Байыр жедир келиштен улуу улуу жедишлерин күзөтү, күзөтүр этмендик издерден кырганаңар. Жан менен мени кырганаңар деп турар болдум. Болгандан сезем бир кардап турар. Чынында театрдын коочунун кулдоранын айылдарчысыздыр мен. Жарам бүгүн по Тува ансамбльде Сайынкы тыңмам жетип келген. Бичи урум Сайынкы 17 карлында монтовада жорткан анжан Тува Республиканын кулдорасынын оралакчы сайында турган мен сени үйрөнүп жорткан болгой сен делегейми кездеш келгеч Туванын атын түгү делегейге алдарчыдып товарларыны Тува шаңын жылда бол кебер шаңын жарып таратып жүрөрүңө сеңе жерге жетир мөгөйүп турбен жаңгыздак атап сен концерт көрдүш адак кубаңы жүрөт анан бүгүн алтан жетип келгенсиң жетирдим урум шут конжуга жарашып концерт шут Тувадан дээрге кайгам жыкты күдүштүү болгоч биздин төбөбүз дээрге конжу консага юлдузбуз анан бүгүн ганиятар ара бичи жай үйүнө өтүнүп тенектенип бардылар тааздар бендаят камык жай жүйдешке накшылдык алыс барып биздин ук төзүбүз биеш айда өгмөлөрүбүз дээрге эмин эттирип томаны жараш бичесекди күндүлей жел жора Олардын жаңжылдарын бүгүн бул Сайынкы Намтчылак азы Людочка дейжи мен Людочка дейги жөнөм бичизинде биздин Тува кызыбыз делегейге шакын жар биздин жаңжылдым жар ырдап жорурунга шул чоргарлан оздурдум мен Степан Акбаевич Сарыоолдун Арастетлар кенде билдин тагларын дейрилерин ыраш эмес мен ана театр артизи ши артизи жогатыр мизерги же болгоч каяда жорасың тагларым дейрилерине запис кылып алган ону тыңнап чорурумду караңжыгынакмен оларга бүгүн ону ырларга көңүл шуу чыдабастыр мен ана тыңнап чыдабасыздаптар жаңажам бүгүнкү мындай чараш концерти бүгүн бизге конжу тааланды кылып берген Тува кызыбыз кыздар ичи уруларыбыз дейди да кажараш моунда соңгарларбыз сайзырап моунда соңгарбыз олардын уран жүйүлү улам менен
Sajarab Tavalarnum Shandu Gusunde, Marae Uisnden Arlavegilin, Hoga Darturas, Targatasta, Mabanga Darturas, Lapturan Arlan, Shanjar, Sajarad Vatajar Lapturun, Tanapturungan, Kurchless Litten Damin, Anyatana to Zentral with both what? And something critically get out of the Monda Sangari Uku, Jedishin, Bodhman, the Kujaku Zector with. I'm open to her one to find the Chudi, honor the Harlan and agree, Kundergate in the Love again. Mean Jazz, the mean to my men and three, I give tea war. And a short cherry hit so group to win, Urguja Lapture or all as Rapadru and I did the whole that day. Monday, I am just. Шахмандын сенага рождённый, сенага төртүнген, сенага таважонун дурасын аш жоган сайзыратып жүр. Шахмандын кишилерге жерге жедер мөгөйге шындык кишилерге жоргандан жүр. Мен ам бабылага жетен калсе, ам ятыран ай төнгүзү. Ам ынчанса да бо ча тудуктар төгөтанын ол I'm sure I need to sad was Shahamini. Forganos not that is just a good of Organos. How did she know they met women? Never has for a son, or they get congregated on Lama Hamad House as a woman to that to the brother. So then I said, Kim Hannes and then. I'm sure you knew that I was furious for the money at the Rumbozum. I said that the Gishifter and then for the money at the Rumbozum, also to what I did. I'm saying I don't know what you were for. I hate it. Artistler, Podum, Uzunazum, Shanga Pirit, Uzunazum, get his new mother's letter. Although they did them. Paras and Mel on the scene. San Petersburg was a San Petersburg, Shada was a regret, Nikolai Ostrovsky at the Yazda was Nikolai Ostrovsky at the Institute was a Pritovar, theater, artisan toaster, professional toaster, and priest, distinct of theater, Pasteke, Lutrector, as Takugan. Theater and good run, fortune, no subjects, and get Lula Chetris. Amchil, Bazata, which Rashkise, Tangler, the Bazata, the Gardise, Pile, Kitty Shari, Lula Chetris.